Баткен тазалык ишканасында жалпы 29 адам штаттык негизде иш алып барышат. Анын 10 ушул айдан тарта убактылуу иштен бошотулду. Тагыраагы ишкана маяна төлөй албай жаткан үчүн кызматкерлердин санын кыскарткан. Бул абалдан чыгуунун жолу катары колдонулду. Учурда кызматкерлер октябрь айынан берки эмгек акысын талап кылышууда. Иштегениме 5 жыл болду тазалыкта иштегениме. Ар анасы жыл аягында келип токтотуп коет. Декабрын октябрдан токтойт, постоянно токтойт, дагы айлык да бербейт, 3 ай болду. Учурда 20га жакын кызматкер 3 айдан берки маянасын ала элек болсо, ал эми иштен бошогон жумушчулардын 2 айлык эмгек акысы төлөнө элек. Ошондой ишканага маяна үчүн жалпысынан 700 миңдин тегерегиндеги акча керек болуп турат. Буга чейинде мекемеде ушундай үзгүлтүк болгон. Мындай жагдай шаардын тазалыгы үчүн жергиликтүү бюджеттен бөлүнгөн сумманын жетпей калгандыгынан келип чыгат. Баткен жергиликтүү кеңешинин тарабынан мэриянын жардамы менен 2 миллион акча жылдын башында 16 жылдын башында бекиткенбиз. Ал акчаны налогко эмгек акысыга төлөп келип акыркы октябрь айга келип биз жетишпей калдык да, жетишпей калдык. Жыл ичиндеги бекитилген сумма жетпей калгандыктан Баткен медиасы кошумча 500 миң сом бөлмөк болгон. Бирок акчаны которгонго 2 ай убакыт өтүп кетиптир. Жакында ал сумма бөлүнүп, жумушчулардын иш акылары берилерин калаа башчы Гапар Али Матказиев билдирди. Бүгүнкү күндө мына бүгүн кечээ бүттү, порталдын жеңүүчүсү болуп камкоз табылды. Бүгүн алар менен келишим түзүлүп атат. Эртең акчалары которуп берилет, жумушчулардын айлыктары жана налог сосмонтор төлөнөт. Шаар мэриясы бюджеттен 2017 жылга быйылкыга салыштырмалуу 2 эсе көп каражат бөлүүнү мерчемдеген. Ага 4 миллион 500 миң сом караларын билдиришти. Андан сырткары жергиликтүү тургундардын таштандыга төлөнүүчү төлөмдөрү жыйналса, 1,5 миллион сом кошумча каражат чогулары эсептелген. Эгерде көрсөтүлгөн сумма бөлүнүп, элдин төлөмдөрү чогулса, келерки жылга шаар тазалыгы бир топ жакшырып, кызматкерлердин айлык маянасы убагында берилет. Фируза Аскарбек кызы, Жыргал Абдыжалил уулу, Ынтымак.